Бүгүн дүйнөнүн көпчүлүк өлкөлөрүндө рак менен ооруган балдардын эл аралык күнү белгиленүүдө. Анын алкагында Борбор кала Бишкекте балдардын онкологиялык ооруларын алдын алуу, бейтаптарды дарылоо жана ага түзүлгөн шарт тууралуу талкуу өттү. Саламат сактоо министрлиги уюштурган иш-чарага дарыгер-адистер, Дүйнөлүк саламат сактоо уюмунун өкүлдөрү жана биринчи айым Айгүл Жапарова катышты. Эл аралык күндүн негизги максаты бүткүл кесиптик медициналык коомчулуктун, ошондой эле онкологиялык жана онкогематологиялык оорулар бар ата-энелердин кеңири маалымат алышын жогорулатуу болду. Медициналык статистикага ылайык жыл сайын дүйнөдө 200 миңге жакын бала рак менен ооруйт. Тилекке каршы алардын жарымы көз жумат. Иш-чарада балдардын онкологиялык оорулары боюнча Кыргызстандагы абалды айтылды. Бир жылда 150 бала жаңы онкозаболевание менен диагноз болот. Ошолордун баардыгы ар бирөөнүн же кээ операция керек, же кээ химиотерапия керек, же дарылар болот. Азыклардан болуп бул жерде көргөндөрүм көп больнойлор 10 жылдап, 20 жылдап, бирөөнү көрдүк биз студентка болуп иштеп атышат. То есть бул оору менен күрөшсө болот.